Мына көкөй, жөн эле 2 баш пиязды туурайсың. Мындай пиалага саласың, кала банкага. Үстүнөн 1 чоң кашык сахар саласың себелеп. Болду, аралаштырып коесуң. Өзүнүн моундай согу чыгат экен. Көрдүңбү сокту? Пияздын согун. Мына. Ушудан эле 1 кашык эле кимиси жөтөлсө берип коесуң. Болду, бир эле жолу патчагын чыгарып коет экен көкөй. Хоть кандай жөтөл болсо дагы. Суу койбу, влажныйбы мына. Көрдүңбү? Менин мойнум эме тамагым кыйылдачу элем го. Ошол кыйылдак жоголду менен. Сене берсиңерби? Мына жыргал экен да бул, мына. Мынаны эле ичирип коесуңар, өзүнүн эле пияздын суусу болду. Мына кичинекейлерге мына мен Элзарга мындан чоң кашык менен жарым эле, 1 чай кашык да. Ана мен өзүм мынадан 3тү 2ни ичип алып атам, чоңдон. Зыңк бар экен. Ишенсеңер ишенгиле, ишенбесеңер жасап ичип көргүлө. Мындай эле коюп койсоңор 2 саат 3 саатта ушинтип өзүнүн согу чыгат экен. Мына суусу. Жон койсоңор чыга берет экен көп. Мына мен бая бир 2-3 саат мурун жасагам, мына ушундай сок чыкты. Эми азыр ушуну ичип коет кечкиге, ким жөтөлсө. Бирок мен жөтөлбөсөм деле ичип атам, бая мойнумдагы кыйылдап демале албай калчу элем, эле астмага окшоп. Ошол жок уже, жоголуп калды. Жап-жакшынакай болуп калдым.